Бешинчи микрофон, процедурный. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Бул бир эле бул мыйзамга тиешеси жок. Негизи ол кимдин өкүлү, өкмөттүн өкүлүсүңөрбү, кимдин өкүлү болсо дагы, ошолорго айтып коюшум да, депутаттарга да. Өзү негизи мыйзамдын жазганда, мыйзам долбоорун жазганда бир эле жолго, бир эле статьяга жазылып коет. Кыргыз өкмөтү, Кыргыз Республикасынын өкмөтү деген сөз текст боюнча деп. Алар силер баардык статьяга жаза бересиңер да, жалжайтып баардык статьяга жаза бересиңер. Өзү негизи бир эле статьяга жазылат, туугандар. Мындан ары карай бүтүндөй текст боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтү деген сөз Министрлер кабинети болуп өзгөрсүн деп бир эле статья жазылат. А силер бир 15-20 статья жазып атпайсыңарбы? Кандай дейсиз, айланайындар? Кийинки мыйзамдын долбоорун киргизип атканда ушуну эске алсаңар, бул абдан туура эмес. Бир мыйзамда бир эле жолу өзгөртүү тургузуу өмүр бою ушундай болуп келген. Кандай дейсиңер? Бир пикириңерди айтып койгулачы. Кийин дагы киргизесиңер да, буга окшогон толгон токой мыйзамдар бар. Адырхан Кимсанбаевич, муну эске алабыз. Баягы инструкцияга ылайык, Жогорку Кеңеште бекитилген мыйзам чыгаруу инструкциясы бар, ошого ылайык чыгарабыз.